Кутманду кечиңиздер менен ардактуу көрүүчүлөр, сиздер сайтка саякат берүүсүн көрүп баштадыңыздар. Жайдын алгачкы күндөрүндө саламдашып турганыңызга кубанычтабыз. Сайттарда эмне жаңылыктар болуп жатат, аны мен Асель Ахмат айтып берем. Жогорку кеңештин депутаты Айбек Маткеримов Кыргызстандагы майыптыгы бар балдардын реабилитациялык борборлору, анда тарбияланып жаткан балдардын акыбалы тууралуу маалыматты эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министринин орун басары Чыңгыз Маматулу билбейт деген доомат койду. Депутат бул тууралуу Жогорку кеңештин социалдык саясат комитетинин 3-июндагы жыйынында айтып, министрликтерден кызматкерлерин маалымат билбейт деп айыптады. Айбек Маткеримовдун майыптыгы бар балдардын ак жол реабилитациялык борборунда канча бала тарбияланып жатат деген суроосуна министрдин орун басары 100 бала деп жооп берген соң министрди маалымат билбейт деп сындады. Сиздин ордуңузда мурда иштеген айымга мен ушундай эле суроо берип, туура эмес жооп алганым коомчулукта катуу сөз болгон. Анын ордуна келген сиз деле ашып түшпөй жатасыз. Билбесеңиз билип алыңыз. Учурда ак жол реабилитациялык борбордо 19 бала тарбияланып жатат, деди Маткеримов. Кесиптешин депутат Гүлкан Молдобекова да кубаттап, министрлик кызматкерлерин Жогорку кеңештин социалдык комитети менен тыгыз иштөөгө комитет жыйындарынын даярдык менен келүүнү талап кылды. Бишкекке 240 камера орнотулат. Анын ичинен 83 адамды жүзүнөн тааныган камералар болмокчу. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын тарабынан борбор каалаанын аймагына орнотуу үчүн видео байкоо камераларын сатып алууга тендер жарыялады. Мамлекеттик сатып алуулар порталындагы маалыматка караганда тендердин пландалып жаткан суммасы 19 миллион 189 232 сомду түзөт. Тендерге катышуу үчүн арыз берүүнүн мөөнөтү 14 июнга чейин. Депутат Эрулан Көккулов Жогорку кеңештин социалдык комитетинин жыйынында дарыканалардын санын азайтууну талап кылды. Ал саламаттык сактоо министрлигинин өкүлүнө кайрылып, дарыканаларды текшерүү жана алардын санын азайтуу керектигин билдирди. Дарыканаларды азайткыла, текшерип лицензияларын алгыла. Көптөрү лицензиясы жок иштейт. Бир көчөдө Абдрахманов менен Москва көчөлөрүнүн кесилишине барсаң 15 дарыкана турат. Бул эмне деген шумдук? Санын азайткыла, лицензия бергенди да токтот. Дүкөндөрдө эле ачылып жатат, деди ал. Талкуу учурунда дарыканаларда адамга күчтүү таасир этүүчү дарылар өспүрүмдөргө, жаштарга эн эркин сатылып жатканы боюнча да маселе көтөрүлдү. Быйыл 4 айда чет элдик компаниялар Google'га салык катары Кыргызстандын бюджетине 315 миллион сомдон ашык каражат төктү. Бул тууралуу акча бар каржы порталы жазды. Ошол эле учурда былтыр 4 айда Google'га салыктан бюджетке 5,4 эсе аз акча түшкөн. Google'га салык Кыргызстанда электрондук кызматтарды көрсөтүп, акча таап, бирок Кыргызстанда салык төлөөчү катары катталбаган чет элдик компаниялар тарабынан төлөнөт. Стамбулда 4 кабаттуу үй урап түштү. Соңку маалыматтарда бир киши каза тапканы айтылууда. 7 адамды урандылардын алдынан алып чыккан. Кырсыктын себеби азырынча белгисиз. Бийлик бул жардыруу эмес деген. Үйдүн 1988 жылы салынганын билдирди. Иранда биринчи ирет аял президент болушу мүмкүн. Зохре Элахиан Ирандагы кезексиз президенттик шайлоого катышуу үчүн каттоодон өткөн биринчи аял киши. Ирандык консервативдүү бул саясатчы айым 2 ирет парламентке мүчө болду. Биринчи ирет 2008-2012 жылдары депутаттык милдетти аркаласа, экинчи ирет 2020-2024 жылдагы чакырылышка шайланып келген. Соңку маалыматтарга таянсак, кандан сырткары дагы бир нече эркек саясатчылар президентке талапкер катары каттоодон өткөн. Түштүк Корея Түндүк Кореянын ичинде таштанды, бардагы 720 шаар жөнөткөнүн билдирди. Йонхап агенттигинин маалыматына ылайык, Түштүк Кореянын башкы штабынан Түндүк Корея жиберген таштанды шаарларына байланыштуу билдирүү жасалды. Анда өлкөнүн ар кайсы аймактарында бул жол менен 720 шаардын кулап түшкөнү, алардын ичинде тамеки калдыктары, кагаз жана желим баштыктар сыяктуу таштандылар бар экени белгиленди. Министрлик жарандарды таштандыга тийбөөнү жана күч органдарына билдирүүнү эскертти.
Түштүк Кореянын премьер-министри Хан Дак Су бул аракетти адепсиз провокация деп мүнөздөп, өкмөт улуттук коопсуздукту камсыздоого көңүл буруп, алар менен тынч түрдө күрөшөт деп айтты. Грузияда четелдик таасир жөнүндө мыйзамына кол коюлду. Комчулукта четелдик агент деген аталышка ээ болгон талаш жана нааразычылык жараткан мыйзамга парламент төрагасы Шалва Папуашвили бүгүн 3 июнда кол койду. Документ кол коюлган күндөн тартып жартылай күчүнө кирди деп эсептелет. Өткөн аптада парламент президент Саломи Зурабашвилинин бул мыйзамга каршы ветосун ашып өткөн. Грузин конституциясына ылайык, эгер президент мыйзамга кол коюудан баш тартса, мындай укук парламент спикерине берилет. Каржылануусунун 20% сырттан болгон жалпыга маалымдоо каражаттары жана бейөкмөт уюмдар эми бир ай ичинде юстиция үйү аркылуу катталуу тууралуу арызын бериши керек. Эхо Кавказанын маалыматы боюнча Грузиядагы онлайн жалпыга маалымдоо каражаттар жана бейөкмөт уюмдардын дээрлик көпчүлүгү батыштын фондторунан каржыланып иштешет. Бүгүн планеталардын 20 жылда бир жолу кайталануучу парадын көрүүгө болот. Таңкы асманда күн системасынын 6 планетасы Меркурий, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран жана Нептун тизилет. Бул тууралуу Starwalk жазды. Планеталардын 4-түсү Меркурий, Марс, Юпитер, Сатурнду көз менен эле көрүүгө болот. Ал эми Уран менен Нептунду көрүү үчүн атайын оптика телескоп же күчтүү дүрбү керектелет. Кыргыз курамасы 2026 жылдагы дүйнө чемпионатына тандоон алганда Малайзия командасы менен кезигет. Оюн Дөрөн Мырзаков атындагы стадиондо 6 июнда өтөт. Учурда атамекендик команда 9 упай менен Д тайпасында 1-чи орунда турат. Оман командасынын активинде ушундай эле сумма бар. Кыргыз курама командасы өз таласында жеңишке жетсе, квалификациясынын 3-чү баскычына эрте өтүшү мүмкүн. Ошондой эле алдыда Оман менен оюн бар. Министр, депутаттар жана борбордун кызматкерлери 2-чи Бишкек эл аралык кинофестивалынын жарнамалык ролигине тартылды. Аталган кинофестиваль Бишкекте 11-15 июнь күндөрү өтөрүн мэрия кабарлайт. Роликтен Раймес Алиевтин адаттагыдай эле таштанды тазалап жатканын көрө алабыз. Кутмандын. 2 билет бересизби? Кош келипсиздер. Рахмат баке. Добрый день. Приятного просмотра. Ушундай маалымат менен бүгүнкү программабыз жыйынтыкталмакчы. Сиздер сайтка саякат программасын көрдүңүздөр. Кызматыңыздарда мен Асель Ахмат болдум. Кайрадан экран аркылуу көрүшкөнчө.